Biz baldarımızdan, kızlarımızdan küzgüsüyüz. Biz menen sizlerde emneni köre turgan bolsa, baldarımız oşol nese menen erteng bösüşöt. Eger de biz menen sizlerde körüp atsa, biz Allah'tı ululap jatabız. Kuday Taala'dan korkup jatkandığıbızdı körsö, baldarımız dagı erteng Kuday Taala'nı ululap, Kuday Taala'dan korkup ösöt. Eger de biz menen sizlerde baldarımız beş uwak namazı saktap, öz uwaktında okugandığıbızdı köre turgan bolsa, baldarımız, kızlarımız dagı biz menen sizlerde erçip, beş uwak namazı öz uwaktında okuy turgan bolot. Eger de biz менен сиздерди таква инсандар менен Кудай Тааладан корккондор менен чогуу жүргөндүгүбүздү көрсө, эртең биз менен сиздердин балдарыбыз, кыздарыбыз дагы мына ошондой таква инсандарды сүйүп өсөт. Таква инсандардын тарбиясын алып өсөт, алардан сабак алып өсөт, бузук адамдардан алыс болуп өсөт. Эгер де биз менен сиздердин балдарыбыз ата-энебизди сыйлаганыбызды көрө турган болсо, эртең келечекте биздердин балдарыбыз, кыздарыбыз дагы биз менен сиздерди сыйлайт. Эгер де биз менен сиздерди балдарыбыз чынчылдыгыбызды көрсө, балдарыбыз дагы чынчыл болот. Эгер де биз менен сиздерди пакизалыгыбызды көрсө, балдарыбыз, кыздарыбыз дагы пакиза болот. Эгер де биз менен сиздердин көздөрү, көзүбүздү арам нерседен сактоозду көрө турган болсо, балдарыбыз, кыздарыбыз дагы көздөрүн арам нерседен сактайт. Кыскасы, бизден кандай нерсени көрсө, балдарыбыз мына ошол нерсени келечекте ошол нерсе менен жашай турган болот. Мына ошондуктан эң биринчиден биз сөз менен эле эмес, балдарыбызды сөз менен эле тарбиялабай, өзүбүздүн отурушубуз менен, турушубуз менен, жүрүшүбүз менен, сүйлөгөн сөзүбүз менен тарбиялап билишибиз керек.